Баягы күчөткендер айтат экен, күйүнүн башынан барган деп. Ансынын артында ушу атабыздын визиттик карточкасы бул Арманай болгон, билесиздер, ушу Арманай дегендер менен ушу Орто Азияга түрк элдерине таанылган. Эми биз ушул атабыздын Арманай деген чыгармасына аракет кылайлы. Өзүн Эрдэй болсо да кичине окшоштуралы. Кол чапкансыздар. Бирге жүрдүк бир далай, ал күндөрүм жыргалай, азыр жоксун жанымда, эңсе жүрөк кыйнадай. Бирге жүрүп кетип калдым арга канча, арман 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 ай. Кагылайын каралдым ол кайсыл күнү жаралдым. Жүрөгүмдү эзип кеттиң эми жоксун кайдан табамын. Өмүр гүлү жан эркем, жаштык болот турбайбы. Ойноп күлгөн бул өмүр, аздык болот турбайбы. Жалындаган жаш өмүрдү жараткан, ал бир келсе өтпөй кетпей турган кылбайбы. Жалындаган жаш күндөрүн кимдер гана эңсебейт. Кайрылып кел ал күндөр деп кимдер сүйүп аны эңсебейт. Алдымдарым жыргалай, азыр жоксун жанымда, эңсеп жүрөм кыйнадай. Бирге жүрүп кетип калдым карга канча, арман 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 ай. Кагылайын каралдым, кайсыл күнү жаралдым. Жүрөгүмдү эзип кеттиң эми жоксун кайдан табамын. Кагылайын каралдым ол кайсыл күнү жаралдың. Жүрөгүмдү эзип кеттиң эми жоксун кайдан таба.